ушулакка карап калган үчүн сулактын айылбашчысына кайрылдым. Алар келип көрүп, эми азыр трактор келип чыгып баштады да. Эшигин алдан эле ага деле сай болуп. Ошондон жадап анан кийин забор кылдык эле да. Забор кылсак эми мынау болоттон түшүп, бул жактан келип атпайбы? Дарбаза жактан. Дарбазага неме кумду капка салып таштаганыбызда эшиктин алдына чейин кетет эле да дагы. Кудуктарыбызга кирет эле, бир жылы дагы кудуктарыбыздан бери келип, суларыбыз булганган. Ушул адыр жактан сел түшөт, адырдан суу түшөт. Мына жактан жылгадан түшөт. Ал келип жылына ушинтип суу каптай берет. Ушинтип каптайт. Могул көчөбүз, могул эженин үйүгө дагы суу кирди. Ушинтип оно кошнама, алдыңкы кошнамадагы үйүнө, эшигинин алдына суу кирди. Анан ошентип башка айла жок болуп атат да, мына ошо көчөдөн келип суу капталып неме болуп атат. Токтой дегенде кудара деп күтүп отуруп, Демшевскийге кайрылдык. Мына барабыз, ана барабыз, жок келбей жатат. Чотабыз. Эмнелериңизди басты, көрсөтүп коюңуз. Сарайлардын иштери полный басты. Наркы сарайды, бул сарайды мына азыр үйгө чейин кетип калды. Калкаларын туткалап. Кирип кеттир, а? Кирип кетти да. Ичинде мал бар беле? Төлөр бар да, азыр эми мына окуучулардыкын айдап чыгып. 15-16 апрель күндөрү нөшөрлөп жаган жааны кесепетинен улам Жалал Абад областынын Аксы районунда жана Жалал Абад шаарында ички сел каналдарга сел суулар толуп, турак жайлардын короолорун жана социалдык объектилердин жертөлөлөрүнө суу киргендиги аныкталган. Учурда жеринде шаардык жана райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы тартылып, мотопомпанын жардамында сел суулар коопсуз жайга чыгарылууда. Мындан сырткары жерине райондук шаардык жарандык коргонуу кызматтары тартылып, учурда тиешелүү жумуштар алып барылууда. Убакыттан пайдаланып, жалпы тургундарга айта кетүүчү жагдай, өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан берилген эскертүүлөргө маани берип, өзүңүздөрдүн корооңуздардын айланасын тазалап, ички арыктарды казып коюуну сунуштайбыз.